Салам, кандайсың? Салам, жакшы, рахмат. Өзүң кандайсың? Мен жакшы. Мен сага кыргызча сүйлөп атам, ошондуктан сен дагы мага кыргызча жооп бергенге аракет кыл. Макул, түшүндүм. Кыргызча сүйлөшө берели. Сурооңуз болсо, сурай бериң. Суроом бар. Элестет, мен белгилүү куран окуучу кары Мишари Рашиддей болуп куран окуганды үйрөнгүм келет. Сен мага Мишари Рашиддин кыраатындай кылып куран окуганды үйрөтүшүң керек. Тажвид эрежелери менен үйрөтүшүң керек. Бүгүн эң биринчи Фатиха сүрөсүнөн баштайлы. Сен аяттарды айтасың, мен артыңдан кайталайм. Эгер ката айтсам, мени оңдоп турасың. Сен бир аятты айтасың, мен бир аятты кайталайм. Бир бир аяттан үйрөнөбүз. Келиштикпи? Түшүндүм. Фатиха сүрөсүнөн баштайлы. Алгач мен айтып берем, анан сиз кайталаңыз. Бул процесс учурунда сиздин кыраатыңызды оңдоп, тажвид эрежелери боюнча жардам берүүгө аракет кылам. Алга. Кеттик. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллахир рахманир рахим. Жакшы. Эми кийинки аят. Алхамдулиллахи роббил аламин. Альхамдулиллахи роббил аламин. Азаматсыз. Кийинки аят. Ар-рахманир-рахим. Арахмани рахим. Азыр сиз Ар-рахманир-рахим дегенде бир аз ылдамдап кеттиңиз. Мишари Рашиддин кыраатында ар бир тамганы, ар бир созулуучу үндөрдү даана, так және жай айтуу зарыл. Келгиле, дагы бир жолу аракет кылып көрөлү. Ар-рахманир-рахим. Ар бир тамганы созуп, так айтыңыз. Ар рахманир рахим. Мына эми жакшы. Кийинки аят. Ияка нa'буду ва ияка nasta'in. Ияка нa'буду ва ияка nasta'ин. Абдан сонун. Кийинки аятка өтөлү. Ихдина сиратал мустаким. Ихдина сиротал мустаким. Жакшы, бир аз оңдоп коеюн. Ихдина сиратал мустаким. Сиратал дегенде с тыбышын так және даана айтуу керек. Келгиле, дагы бир жолу айтып көрөлү. Ихдина сиротал мустаким. Мына эми жакшы. Кийинки аятка өтөлү. Жарайт. Сиз мага куранды абдан жакшы үйрөттүңүз. Сизге мен абдан ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат. Сизге де чоң рахмат. Сиз менен бирге иштешүү мага жагымдуу болду. Курани Каримди үйрөнүү абдан сооптуу иш және сиздин аракеттериңиз мактоого татырлык. Мындан ары да ийгиликтүү үйрөнө бериң. Дагы суроолор болсо, кайрылып туруңуз. Рахмат, жакшы кал. Жакшы кал, кандай суроолор болсо, кайрылып тур. Мына, достор, көрдүңүздөр, мен чат GPT менен үн аркылуу түздөн түз сүйлөштүм. Атүгүл мен ага мындай кыйыныраак суроо бердим десем болот. Мага куранды үйрөт дедим. Жөн гана үйрөтпөй, ошо белгилүү куран аалымы, куран карысы Мишари Рашиддин кыраатындай кылып үйрөт дедим. Өзүңүздөр көргөндөй, ал мени бир топ оңдогонго аракет кылды. Албетте, Мишари Рашиддин кыраатын албетте келтире алган жок, бирок өзүңүздөр күбө болгондой, чындап эле бул куранды мындай үйрөтө алат десек болот. Болгондо дагы ал куран окуунун өзүнүн жанагы тажвид эрежелери менен, өзүнүн спецификалык эрежелери менен мага үйрөткөнгө, кайталатканга аракет кылды. Өзүңүздөр күбө болгондой, чат GPT укмуштай жөндөмдүү, укмуштай нерселерди жасаганга бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүгү бар. Аны мен баардыгыңыздарды колдонууга чакырам. Болгондо дагы кыргыз тилинде колдонууга чакырам. Биз канчалык чат GPTни кыргызча колдонгон сайын, ал кыргыз тилин үйрөнүү тажрыйбасы арта баштайт, көбөйө баштайт. Ал бизге сапаттуу кыргызча жоопторду бере баштайт. Дагы бир жолу чакырам, чат GPTни кыргызча сүйлөтөбүз жана үйрөтөбүз.